9 май күнү саат 9:10 ченде радио сүйлөдү согуш бүткөн жөнүндө. Бул 1945-жылдын 9 майы эле. 4 жылга созулган эң көп жоготууга алып келген улуу ата мекендик согуш аяктап, Сталиндин жарлыгы менен 9 май жеңиш күнү деп аталган. Бул согушта Совет эли 27 миллион адамынан ажыраган. Сталиндин жарлыгы менен 9 май жеңиш күнү деп жарыяланып, бул жарлыкты радио аркылуу атактуу диктор Левитан бүт Совет элине жарыя кылган. Эң биринчи жеңиш майрамы 1945-жылы 9 май күнү болуп көрбөгөндөй майрамдалган. Быйыл 9 майда улуу жеңишке 75 жыл болот. Жеңиш деген сөздү айтканда мекен үчүн жанын берип, каарманча курман болгон ата-бабаларыбыздын аты угулат. Бул күнгө жетүү оңойго турган жок. Ардагерлердин жүрөгүндө муун үчүн сүрөттө калган согуштун баатырлары эч качан унутулбайт. 1945-жылы фашисттик Германия Советтер Союзуна толук жана биротоло багынып берүү жөнүндөгү келишимге кол койгон. Документке генерал фельдмаршал Кейтел, Германия деңиз аскердик күчтөрүнүн адмиралы фон Фридебург, авиациянын генерал-полковниги Штумпф, Советтер Союзунун маршалы Жуков жана союздаштардын атынан Англиянын авиация маршалы Теттер кол койгон. Согуш СССРге Германиянын кол салуусу менен башталган. 1941-жылы 22-июнда түнкү саат 3:10 өткөндө Львов облусунун коопсуздук кызматы УССР КГБ кызматына шашылыш коңгуроо чалып, Сокаль шаарынын аймагындагы чек арадан өткөн Вермахт эфрейтору Альфред Лисков кармалганын, 22-июнь таң эрте Германия аскерлери согуштук чабуулга өтөөрүн айтканын билдирет. Бирок немецтер таңдын атуусун күтпөй түнкү саат 3:30 чабуулга өтүшкөн. Ошентип, экинчи дүйнөлүк согуш башталган. Улуу ата мекендик согушка Кыргызстандан 360 миңден ашуун адам аттанган. Алардын ичинде 1000ге чукул аял болгон. 160 миңден ашуун жоокер согушта курман болгон. Советтер Союзунун баатыры наамын алган биринчи кыргыз Дүйшөнкул Шопоков болгон. Улуу ата мекендик согушта кыргызстандык 150 миңдей жоокер орден жана медалдар менен сыйланып, 71 жоокер Советтер Союзунун баатыры деген наамга татыган. Кыргызстандык 29 жоокер Даңк орденинин 3 даражасы менен сыйланган. Алардын ичинен 8 жоокер Даңк орденинин 3 даражасын тең алган. Дүйшөнкул Шопоков, Чолпонбай Төлөбердиев, Самат Садыков жана башка кыргыз жигиттеринин эрдиги тарыхта калды. Булардын катарында биздин Кызыл Өзгөрүш айыл аймагынан барган жоокерлерибиз да бар. Кан күйгөн согушта кан кечип, улуу жеңиштин келишине салым кошкон биздин аталарыбыздын бири Тейтиев Чылпак Тейтиевич. Тейтиев Чылпак Тейтиевич 1920-жылдын май айында туулган. Бир үйдүн жалгыз баласы болгон. 1939-жылы Кызыл аскерге милдет өтөгөнү кеткен. Аскердик мөөнөтүн өтөп жүргөн учурда согуш башталып, фронтко жөнөтүлгөн. 1941-жылы Смоленск шаарынын алдындагы катуу салгылашууда бутунан жаракат алган. 3 ай Орджоникидзе шаарында госпиталда жаткан. Дарыланып чыккандан кийин 1942-жылы Сызрань шаарына жаңы келген солдаттарды аскер кызматына даярдаган. 1943-жылы суранып, кайрадан фронтко кеткен. Согуш учурунда немецтердин 2 танкасын жардырган жана Советтер Союзунун жоокерлерине туман учурунда суунун наркы өзүнө өтүүгө жардам берген. Ошол жасаган пайдалуу иштери үчүн Совет бийлиги Кызыл Жылдыз ордени менен сыйлаган. Согуш талаасында көрсөткөн жакшы иштери үчүн медалдар менен, эрдиги үчүн 3 даражадагы Даңк ордени менен сыйланган. Тейтиев Чылпак кан күйгөн согуш талаасынан 1946-жылы январь айында өз мекенине кайтып келген. Сайкал аттуу кызга үйлөнүп, 2-8 балалуу болушкан. Бардык балдарын жогорку окуу жайына окутуп, ар кыл кесипке ээ кылып, үйлөндүрүп, ар кимисин өз тууруна кондурган. Тейтиев Чылпак улуу ата мекендик согуштун баатыры деген наамга татыктуу деп сунушталган. Бирок тилекке каршы ал орден берилбей калган. 1980-жылы улуу жеңиштин 35 жылдыгына карата жеңиш ордени менен сыйланган.
1992-жылы кыш мезгилинде ардагер согуштун ветераны Челпаков Тейти бул дүйнө менен кош айтышып кете берген. Бирок биздин эсибизде элибиздин эр жүрөк баатырлары түбөлүккө сакталып кала бермекчи. Elime düşman gelip kol saldı. SSR'nin yerinde kanlı soğuş başlandı. Öz baldarın gözyaş menen ölümgö. Uzatıştı hilapsızda beneler. Kurman boldu, batır boldu neçender. Yaşasın da bizdi uşul ömürde. Kan soğuşka apalarda barışkan. Ömürlerin topuk elige salışkan. Yolboş yürüp jokellik jaratların tanışkan. Kan kalbına taymanbastan barıştı. Cer üçün düşman menen atıştı. Eş taymanbas bizim batır atalar. Eli bizge жеңиш менен кайтышты. Мар Алиев аталар коргоп мекен энесин, канга боеп денесин, ата журтун унутпайт окко чыкканда энесин, эстеп үйдө балдарын, эңсеп үйдө алганын, төргөт көрпөй душманды, төкпөдүңбү кандарын, ойлоп күлгөнүн, ойно беркин жүргөнүн, канчасын кийди аталар, канжыттанган күрмөнүн. Адырга коюп жайылган, аскерге кетип айылдан, алыска жөнөп кетерде, ала тоомсага тайынган, жондордон жылкы кайырган, жоокерге кетип айылдан, жергемде азыр куунаган, жеңиштин туусу сайылган, душмандын мезин майтарып, дуулады азыр айталык, ак жолтой балдар атасы, тынчтыкты берген кайтарып. Кыргызстандын бейпил асманы бузулбасын. Өлкө эли ынтымакта, биримдикте жашап, балдар тынчтыкта жана келечекке, өнүгүүгө кадам шилтеген өлкөдө жашасын. Сабагымды Сооронбай Жусуевдин жеңиш деген ыры менен жыйынтыктоону туура көрдүм. Келдиң жеңиш, эрдик даңктан жаралып, жер дарылтып, дары жыттан түтүндөн, куш сайрады, дарак желге таранып, гүл жайнады, жеңиш сенин күчүңдөн. Сенин баркың канын төккөн эл билет, нурга бөлөп бейпил кутман жер үстүн, чоктой кызыл байрак болуп желбиреп, жадырай бер жылдан жылга жеңиш күн. Жадырай бер жылдан жылга жеңиш күн.